Башка мына урган, 3-4 жолу урган. Эрлан Иркебаев учурда 6-чы классынын окуучусу. Мындан 2 жыл мурда англис тили мугалими башына сөөмөй менен ургандыгын айтат. Учурда башы ооругандыгынан облустук оорукананын балдар бөлүмүндө дарыланууда. Ак ал ачандарда баланын баш сөөгү зыянга учураганын аныкташкан. Посттравматик энцефалопатия со стенной невротизм синдромом депчи. Ошондой бул диагноз неврологдун көрүүсүнөн кийин эме такталган. Мындай көрүнгөндө көрүнө эле турат, кол менен кармаганда ошо эме ошол теменной кости ошол кычайган жер көрүнө эле турат. 2024 класста чет тилде отурсак, чет тил жакшы түшүнбөйбүз. Түшүнбөй окубасак, кечээ тапшырманы сурады. Сурагандан мана келди, мана урду. Уруп жооп бере алган, мана уруп эле кылды. Турдубекке келди. Турдубек мана таяк менен уруп, Турдубек келип, Турдубекке келсе таяк сынып калды. Алда Турдубектин алдында шерик отурат эле Эрлан. Аны экөөнү шакек менен урду. Кадырды шакек менен урса, Кадыр кача калган. Башыга секинтиде Эрландын башы пучайып калган. Токмоктолгон окуучу мектепке да келе албай, башы тез тез ооруп калган. Окуу жылы башталгандан тартып жарым жыл ичинде бир ай гана сабакка катышкан. 2 жыл мурда сабаган мугалим менен өз ара келишип, эч бир жерге арыз менен кайрылышкан эмес. Эми убакыт өткөн соң окутуучу жоопкерчиликтен качууда дешет жабырлануучулар. Сентябрдан бери мектепке көп келсе бир ай зорго келди. Келет, башы чыдабайт, ысыкка чыдабайт, суукка чыдабайт, ай эле башы. Үйгө бара. Эртеси күнү сал ушу кеч болсо вообще ушу саат 1-2 чейин уктай албайт да. Ойдолокто ойдолоктоп уктайт. Таң атканда тура албайт. Саат 8-9 онду болсо аян тура албайт. Башым ооруп атат. Келишимде сүйлөшкөндөр булар. Карап беребиз, ар айылтайда барып көрүп турабыз. Баланын жакшы окуса дегендер. Аны энди арадан ай өтүп жыл өтүп калды. Бала орусча болуп калды, ооруп атат. Ванча да. Баланы ушу лишенасын көтөрүп турса бизге карап. Ошо ар Алтайда болобу, бир жылда эки жолу же бир жолу ушул лишенасын карап берсе, биздин талап ушул да, барсы башка эмне дейсиз? Деген менен англис тили мугалими жогорудагы айыптоолорду четке кагат, окуучуга олуттуу зыян келтирбегендигин, сабакка тоскоолдук кылган үчүн чекесине түртүп койгонмун дейт. Бул үчүн Оштогу томографияга да алып барып текшертип келген. Анда эч кандай зыян болбогондугу аныкталганын билдирди. Бала сабагыма тоскоолдук кылганынан чекесине баланын колу менен түртө эле койгонмун да. Анан түртө эле койгом негизи. Кийин анын ата энеси келди, сен ушинтип эме шакек менен урупсуң деп. Мен урган жокмун десем, урупсуң деп эме кылганынан анан Ошко больницага барып көрсөтүп келдим. Анан ал жактан таза деп чыгарып берген баланы. Анан азыр эми келип алып, 2 жылдан кийин кайра келип алып эми да дарылатасың деп атат да. Жогордагы окуя боюнча облустук ички иштер башкармалыгынын маалымат кызматы соттук экспертиза дайындалганын билдирди. Анын жыйынтыгы менен гана тиешелүү жактарга карата иш козголору же козголбостугу дайын болот. Нургазы Жайнаков, 7-канал, Баткен өкүлчүлүгү.